Бүгүн 24 октябрь кыргыз жергесинде алгачкы жолу мамлекеттик тарых музейинде тропикалык өлкөлөрдөн алынып келинген тирүү көпүлөктөрдүн көргөзмөсү башталды. Чындыгында табиятты кооздукка бөлөп жайынын өкүлү болгон тропикалык көпүлөктөрдүн өлкөбүздө пайда болуп калганы баарыбызга кызыктуу болду. Уюштуруучулардын айтымында бул көргөзмөгө сейри кездешүүчү кызыл китепке киргизилген көпүлөктөрдөн тартып Гиннес рекордтор китебине кирген эң чоң көпүлөктөргө чейин коюлган. Видов у нас представлено около 40 в общей сложности. Биз жалпы 40 түргө жакын көпөлөктү бул көргөзмөгө коёлу деп жатабыз. Бир күндө баарын чыгара албайбыз го. Күнүнө 20га жакын түрүн көрсө болот. Ал эми көпөлөктөрдүн саны 100-150ге чейин барат. 150, может быть, бабочек. Көргөн адам көз жоосун алган табияттын сулуулугуна суктанып бүтө алчууда эмес. Бул керемет жандыктар тропикалык өлкө делинген Африкадан, Латын Америкасынан, Филиппин аралдарынан, Мексикадан алынып келингендиктен 20 градустан өйдө температурага ыңгайлашкан. Ошондон улам уюштуруучулар Кыргызстандын шартына ылайыктап атайын көргөзмө өтүүчү жайды жылуулашкан. Адистердин айтымында көпөлөктөрдүн кээ бири болгону бир жумага чейин жашаса, кээ бирлери бир айга чейин жашайт. Мынча аз жашаган жаратылыштын берген сулуу белегин кантип алып келинген деген суроо туулбай койбойт экен. Көрсө алар толук четел эле куурчакча кезинде алып келишкен. Алардын азыктануусу да кызыгууну жаратпай койгон жок. Айтистердин айтымында көпөлөктөр табиятта гүлдүн ширеси менен азыктанса, булар мөмө жемиштердин ширеси менен азыктанат. Это представитель Мексики. Бул көпөлөктүн мекени Мексика, ал болгону бир ай жашайт. Өтө сейрек кездешкен көпөлөктөрдүн тобуна кирет. Канаттары кооз болгондуктан 20-чы кылымда европалык айымдардын кооздугуна айланган. Анын дагы бизде мына-мындай кичинекей көпөлөгүбүз бар. Аны сүйүшкөндөр деп атап коебуз. Жакшылап карап көрсөңөр, канатынын бир жагында жарым жүрөк, бир жагында дагы жарым жүрөктүн элеси бар. Качан канатын жазган кезде бир жүрөк болуп даана көрүнөт. Бул болсо филиппиндик 16-18 күнгө чейин жашайт. Ал эми бул көпөлөк Кытайдан алынып келинген. Биз аларды үйлөнүү үлпөт көпөлөгү деп атап коебуз. Алар болгону 15 күн жашайт. На все 15 дней своей жизни. Ал эми бул атлас деп аталган көпөлөк Амазонкадан алынган. Ал көпөлөктөрдүн алпы деп эсептелинет. Гиннес рекордтор китебине киргизилген. Анын канатынын узундугу 30 сантиметрден 50 сантиметрге чейин барып, болгону 3-6 күн жашайт. Бул көпчүлүктүн назарын өзүнө бурган көргөзмө 26 ноябрга чейин улантылат. Бул убак аралыгында шаар тургундары суктанып гана тим болбостон көп убакытка кала турчу эмоцияларга да ээ болот.